Mына ушул жерде мачит деп коет экен, ушул жерге келдик. Ушунда атап коет экен да бул жерде. Жалаң жыгачтан салып тур да. Охо, төшөктөр бар экен. Пияла, нал, чайнек, бүт бардыгы бар экен да. Эки сом булам бар го. Су жок экен бирок, су. Төшөктөр бар экен, жайнамаз бар экен. Таспи бар экен, ушул жерде намаз окушат экен да. Ошого мачит деп атап коюшабы дейм да. Үстү тинеке менен жааптыр. Чекилер ушундай шабада кирип, аба кирип, маздагы салкын. Бул жагы не экен? Ушул ошоккана экен да бул жагы. Өтө жагымдуу шамал болот. Аттар жазып коюптур. Мунар дейт. Нал жолдар дейт. Жолдар дейт. Бакыш дейт. Өтө аттар көп экен. Капаров Өмүрбек дейт. Охо, аттар өтө көп го. Таза гүл дейт. Мээринбек дейби, Мээринбек дейби. Келгендер аттарын жазып коюшат экен да. Молдобек дейт. 1973 дейт. 73-жылы 22-06. Ошондо 06 болгондо июлдун 22-синде жазган экен да, 73-жылы. 73 же 78 да, мына 78 окшойт. Анын астындагы Жумагүл дейби. Ушундай алып жазып коюптур. Бул жер ушу мачит деп аташат экен. Бүгүн число 4-сентябрь 2025-жылы Каракой жайлоосу Мазардын эң башындабыз. Билгендер, уккандар комментарийге жазып коюңуздар, келгендер.